Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу мекендештер, баардыгыбыз автомобилдерди айдап, баардыгыбыз рульда жүрөбүз. Бирок, урматтуу мекендештер, баардыгыбыз бири бирибиздин тагдырыбыз менен ойнобойлу. Бирөөнү барып бычактап өлтүрүп койгон кандай акылыбызга сыйбаган нерсе, а бирок жолдо өлтүргөн, ошо ылдамдыкты сактабай, жол эрежелерин сактабай, ичимдиктерди ичип алып, ар кандай мактанып айдап, жолдордо сотовый телефондорго алаксып айдаган так ошондой эле күнөө болот. Ошентип эле барып эле бирөөнү бычак менен сайып койгондой эле күнөө, урматтуу бир туугандар. Ошон үчүн анын чырылдаган артында канча баласы бар экенин ойлонолу, өзүбүздүн үйүбүздө канча бала бар экенин ойлонолу. Баардыгыбыз ошон үчүн эсибизге келели. Шариятыбызда дагы кандай эреже болбосун, ошо эрежеге уюп, ошо эрежени сыйлаган. Жашоодо жашайбызбы, жашоонун эрежесин сыйлайлы. Үй бүлөдө жашайбызбы, үй бүлөнүн эрежесин сыйлайлы. Башка мамлекетке барабызбы, ошол мамлекеттин мыйзамын сыйлайлы. Жолдо жүрөбүзбү, жол эрежесин сыйлайлы. Жолдо баардыгыбыздын жаныбыз аманат. Кээ бир чоң аалымдар бизде кокустуктан өрттө каза болгон, сууга кагып өлгөн, жол кырсыгынан өлгөндөрдү шейиттер даражасы деп коет. Бул шаар аралык каттаган таксисттер дагы ушул жерден Оштон уктабай келип, кайра клиент алып Ошко кетип калганды токтотолучу. Адамдын табияты, Караколдон ушул жерге клиент алып келип, уктабай туруп кайра Караколго кеткендер бар экен. Адам деген табият, жолдо сен уктап ийесиң, астыңда беш киши бар, жаныңда жети киши бар, үйүндө чырылдаган балдары бар, тууган урук бар. Адамдын тагдыры менен ойнобойлу. Адамдын тагдыры менен ойногон адам, кудай сактасын, бул чоң күнөөгө батып калат. Баардыгыбыз ошон үчүн аман бололу, мындай жол кырсыктар азайсын. Ушу биздин кызматкерлер, ГАИ кызматкерлери ким болсун, ошолордун койгон эрежелерине моюн суналы. Арак, атың өчкүр арактан алыс бололу. Жаш балдар канчалаган, эч 10 күнүнүн бир гүлү ачылбаган балдар жол кырсыгынан эмне болуп өлүп атышат? Урматтуу бир туугандар, баардыгыбыз ошон үчүн бири бирибизди сыйлайлы. Жол кырсыктарынан Алла Таалам сактаган болсун, баардыгыбызга акыл эс берсин. Ошо айдоочулук, ошо аманатыбызды туура аткарышты кудайым өзү насип кылсын.